Жараткан Аллах Таала мына ушул тынчтык нематыны, аманчылык нематыны өзгөчө мечитте Аллага кулчулук кылуу үчүн жолугуп отурабыз. Ыйман нематын иншалла көбөйтүп берип, мындан аркы калган жашообуздун баардыгын өзүнө кулчулук кылуу менен мына ушундай өзүнүн улуу үйлөрүндө, күндөрүндө өткөргөндү баарыбызга насип кылган болсун. Жараткан Аллах Таала ушул күнгө чейин мечитибизге келип жүрүп, жалпы Аллах жолунда жүрүп, ыйман исламга кызмат кылып жүрүп өтүп кеткендерди өз рахматына алган болсун. Ошолордун катарында мына ушул мечитибиздин түптөлүшүнө негизги салымдарды кошкон мына ошол маркум өтүп кеткен рахматулла дамылабызды устазыбызды Аллахтын рахматына алып, акыретін абад кылып, ушул жерде элге жерге кылган кызматын кабыл кылып, бүгүнкү күндө иншалла кабырын нурданткан болсун. Ошонун катарында өткөн жумада могул жерде биздин сабагыбызга катышып олтуруп өтүп кеткен атабызды дагы бир үлгүлүү өлүм менен, өрнөктүү өмүр менен, гусул менен, даарат менен келип жума намазды Аллага ибадат кылам деп олтуруп кайтыш болуп кеткен, мына ошол аксакал атабызды дагы Аллахым рахматына алган болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам намаз окуганда эң акыркы намазым деп окугула дейт. Ушунан башка намаз окуганга мүмкүнчүлүк болбосо керек деп окугула дейт. Ушул акыркы намазым ошондон жакшылап окуп калайын Кудайым, асырга жетпей калам дегенде эмне бир берилүү менен, коркуу менен, ихлас менен окугула дейт. Алла рахматына өткөн жумада атабыз акыркы намазын деп келген экен, акыркы намазын дагы болбой калды. Жан мына ушундай экен, мына ошол эмне тирүү баардыгыбыз күбө болуп көрдүк. Бирок мына ошондой болгон эмне бир Алланын үйүндө бир жеңил өлүмдү жүгүрүп жүрүп, башка кылып жүрүп, ыйман жолунда өзгөлөргө сабак болгон өлүмдү баардыгыбызга насип кылган болсун. Баардыгыбыздын эңсегенибиз, кыялыбыз Алланын үйүндө, Алланын жолунда жүрүп жан берүү. Ар ким ар жерде, ресторандарда, бузуку жерлерде жан бергендер башкалар бар, күнөөгө баратып жан бер, күнөө кылып атып жан бергендер бар. Кудай Таалам ошонун сактап, баардыгыбызды мына ошол эмне бир өрнөктүү өмүр өткөрүп, акыркы жашообузду мына ошол өрнөктүү болуусун насип кылган болсун. Урматтуу жамаат, сиздер менен биз мына ошол Азирети Имам Абу Ханифа, Орто Азия эли, дүйнөнүн басымдуу 60% мына ошол Ханафи мазхабын карманат. Мына ошол Ханафи мазхабынын негиздөөчүсү Имам Абу Ханифа жөнүндө сөз кылып атканбыз. Бүгүн дагы мына ошол кишинин өмүр жолунан бир аз сиздерге өрнөктөрдү, сабактарды берген аракет кылабыз. Имам Абу Ханифа жаштайынан бир аз илим алган менен бирок калган өмүрүн мына ошол атасы соодагер болгондуктан соода тармагында өткөргөн деп айттык. Бирок мына ошол 14-15 жашына келип калган учурда мына ошол кээ бир аалымдардын берген баасынын негизинде, берген багытынын негизинде илимге бурулуп, илимге бет алып, мына ошонун баштап алгачкылардан болуп калам илимин, акыйда илимин, Кудай Тааланы тануу илими боюнча аябай көп илим алып мына ошол тармакта эмгектенген болсо, кийинчерээк мына ошол эмне бир аялдын келип суроо сурап, ал суроосу мына ошол фикх маселесине, адал арам маселесине, нике талак маселесине байланыштуу болгондуктан суроо сураганда суроосуна жооп бере албай калат. Ошол аялдын суроосуна жооп бере албай калып, анан ал аялды устазы Хамматка жөнөтөт дагы. Бирок тиги аялга айтат, суроонун жообун укканда мага да келип кабар берип кетсең дейт. Ушул суроодун жообу мага да кызык дейт. Мына ошентип, ошол күндөн баштап адамдар менден дин сурап келсе, шарият сурап келсе, жооп бере албай калат экен деп, өзүн-өзү ошол эмне адамдардын суроосуна, адамдарга шарият үйрөтүүгө багыттап, мына ошол тармакта илим алат дагы, мына ошол не жанакындай бир дасыккан адис болот. Имам Азам, улуу имам деген аты бар. Абу Ханифа дегени бул өткөндө айттык, Ханифа деген кызы болгон деп дагы айтышат, ошо Ханифанын атасы деп. Экинчи бир версиясы бул араб тилинде ошол жанакы эмне ушталган карандаш, же болбосо сыяны дагы Ханифа дейт дагы. Дайым илим менен, жазуу менен алектенгендиктер, мына ошол эмне илимдин атасы, сыянын атасы, карандаштын атасы дегендей бир мааниде Абу Ханифа деген атка конгон. Кийинчерээк дүйнө аалымдары мойнуна алып, улуу имам, Имам Азам деген ат менен таанылат дагы. Ошондуктан мунун эмне өзүнүн аты Нуъман экендигини Ханафи мазхабты кармангандардын көпчүлүгүбүз билбейбиз. Ал кишинин аты Нуъман экендигини, Нуъман ибн Сабит. Сабит деген кишинин баласы Нуъман экендигини көпчүлүгүбүз билбейбиз дагы. Баардыгыбыз эле Абу Ханифа деген ат менен жакшы тааныйбыз, же болбосо улуу имам, Имам Азам деген ат менен жакшы тааныйбыз. Мына ошол имамдардын улугу, мырзасы деген атка конгондогусу мына ошол эмне өзгөчө бир атасынын, апасынын таквалык менен кылган мээнетинин үзүрү деп билебиз. Имам Абу Ханифа албетте мына ошол мешит медресеге каттап, Куран жаттап, араб тамгасын таанып калган, бирок мына ошол күндөрдүн биринде
Мындан ары эми кереметтүү Куранды баштан аяк толук жаттап алып алам. Бардык мусулмандын баласына бул Куран керек дегенде, мына ошол бир версия боюнча ошол 3 күндө жаттаган дейт. 600 бет Куранды 3 күндө жаттаган дейт. Албетте мунун таржымалын билгендер бар, билбегендер бар. Атасы Сәбит күндөрдүн биринде даарат алайын деп арыкка чыкса, арыкта жанакы арыктын башындагы адамдардын алмасы эмне арыкка үзүлүп түшүп, мына ошол арыкта агып келген алманы тутуп алат дагы, ширин алма экен, жакшы алма экен деп туруп тиштеп коет. Алманы бир тиштегенден кийин анан эсине келет, бул алманын ээси ким сурабай жеп койдум деп, уруксатсыз жеп койдум деп. Анан ошол арыкты бойлой барса, бир аз баргандан кийин бир коргондун ичинен өткөн арык, жанакы эмне алма бактын ичинен өткөн. Алма бактын кожоюнун барып чакырып туруп, такылдатып, эмне болду балам, не маселе менен келдиң десе, сиздин алмаңыздан арыкка түшүп агып барган экен, ушул алманы мен сурабастан тиштеп койдум, жеп койдум дейт. Жанагы аксакалдын башына тык этет. Биздин заманда ушундай жаш эмне жанакындай таква балдар барбы депчи. Анан эмне дейт? Балам, болду, жешин жеп коюпсуң, эми бара бер, кыяматты эсептешебиз дейт. Кудайдын алдына барганда ошол бир тиштем алманы ошондо өз разборкасын кылып алабыз дейт. Десе аксакал, мен ошол кыяматка калбасын деп келдим сизге дейт. Урдап алган жок, башка кылган жок, арыкты агып келди, ошондо уруксат тиштеп койгондун айынан. Анан аксакал эмне дейт? Эгер бул дүйнөдө мен неме кыла турган болсоң, анда мына ошол бир канча жыл менин үйүмдө кызматымды кыласың дейт. Макул дейт. Бир канча жыл, 10 жылга жакын кызматты кылгандан кийин, аксакал айтылгандай кор бүттү, багбанчылык кылып, малын карап жүргөндөн кийин кете берейинби десе, мен сага ушул эле шарт деген эмесин, андан кийин ойлонуп көрөм дегем дейт. Экинчи шартымды аткарсаң, андан кийин макулум болбосо кыяматты эсептешебиз балам дейт. Кыяматта абал оор болот, эч ким бирөөгө жооп бере албайт. Айтыңыз аксакал, бул дүйнөдө өзүң кыяматка калбасын дейт. Абу Ханифанын атасынын окуясы. Анда мен мына ошол көзү көрбөгөн, кулагы укпаган, путу баспаган, майып болгон, инвалид болгон кызым бар. Мына ошого үйлөнсөм, жанакы бир тиштем алманын акысынан кечтим, болбосо кыяматты эсептешебиз дейт. Инвалид кызың дагы өмүр бою азап чегип, не кылам, андан көрө кеттим, кыямат эмнеси ошо болсун, башка болсун дебестен, кыяматтагы жоопкерчиликтин чоң экенинен коркуп, аксакал, сиз айткан кызга макулмун дейт. Күндөр өтүп, той күн белгиленип, анан эмне, мына ошол никеге киргенде көшөгөнүн астында мына ошол доордун эң бир сулуусу, эң бир келишкени, мына ошол бир аябай бир ажарлуу, жүзүнөн бир ыйман нуру чачыраган сулуу кыз отурган болот. Абу Ханифа кайра чыгат дагы аксакалга, аксакал, мен кыяматтагы жоопкерчиликтен корком дейт. Мага бооруңуз ачыбай эле койсун дейт. Сиз айткан майып кызга үйлөнгөнгө ыраазымын дейт. Бул сулуу кызыңызды коюң дейт. Десе аксакал айтат, балам дейт, көзү көрбөйт дегеним дейт, кызым чоочун эркектик деген эмес дейт. Путу баспайт дегеним арамга, дискетекеге, башкага баскан эмес. Кулагы укпайт дегеним кызым ушакты, гыйбатты уккан эмес дейт. Мына ошентип эмне бир канча кыздын эмесин ошол эмне жанакы неме кылгандан кийин, андан кийин мына ошол эмне разы болуп, мен сени ошол биринчи күнү бир тиштем алма үчүн келгениңде, ушундай таква кызыма Кудайдан таква күйөө бала издеп жүрөт элем. Бир тиштем алма үчүн 10 жылап кызматымды кылган бала кантип ушул кызыма татыктуу күйөө болбосун деп, сага бериш үчүн сени сынаганым бул балам дейт. Мына ошентип үйлөнөт дагы, анан ошол ата энеден, ошол кыз менен, ошол жанагы бир тиштем алма үчүн жылдап кызмат кылган баладан бир бала төрөлөт дагы, анын аты Номан болуп, ошол Номан биздин мазхабтын негиздөөчүсү болуп, Абу Ханифа болот дагы. Ушул жигит болуп чоңоюп аткан учурда апасы Куран жатта десе, 3 күндө Куранды толук жаттап коюптур. Эмне үчүн? Атасы менен апасы таква болгондугу үчүн. Бала эмне дейт? Апасынын алдына эркелеп жатып, апа көрдүңүзбү, мен кандай зээндүүмүн дейт. Кереметтүү Куранды 3 күндө жаттап койдум дейт. Башка балдар жаттай албайт да 3 күндө. Десе жанакы таква аял апасы эмне дейт? Жанакы путу баспаган, көзү көрбөгөн, кулагы дүлөй кыз, балам дейт, эгер ошондо атаң тиштеп койбогондо жанакы арыкты агып келген алманы дейт, 1 күндө жаттамаксың дейт. Атаң ошондо уруксатсыз арыкты агып келген алманы тиштеп койгондон кийин 3 күндө жаттадың дейт. Ошондо атаң ошол алманы тиштебегенде 1 күндө жаттамаксың дейт. Албетте бул бүгүн биздин коомдогу жанакы инвалид кадрлардын чыгып атканы. Өз адистигин эмне эптей албай аткандагысы ата энелерибиздин тамагыдан өткөн нерсеге түздөн түз көз каранды экендиги бул мына ошол эмне биздин мазхаб башчыбыздын жашоосунан дагы бир эмне үлгү өрнөк. Ошондуктан урматтуу аталар, апалар,
Ағалар, мына ошол балдарыбыздын илим билимдүү болсун десек, тарбиялуу болсун десек, бир дасыккан бир адис болсун десек, профессионал болсун дей турган болсок, мыкты болсун дей турган болсок, албетте биз эмне мына ошол адал тамакка өзгөчө көңүл бурушубуз керек экен. Бул мына ошол биздин сабагыбызга байланыштуу Имам Абу Ханифанын өмүр таржыманынан дагы биз сиздерге эмне бир өрнөк. Мына ошентип Имам Абу Ханифа фикыхта аябай илимге сугарылып, албетте бул фикых илими сахабаларда мына ошол негизги 4 сахаба аркылуу таркаган. Бул мына ошол Азирети Умар, Азирети Али, Абдулла ибн Масуд жана Абдулла ибн Аббас аркылуу. Ханафи мазхабы мына ошол 4 сахабанын багыты менен негизделип, мына ушул 4 сахаба аркылуу пайгамбар үйрөткөн, пайгамбар калтырган динге негизделген өзгөчө бир мазхаб. Имам Абу Ханифа устазы Хаммад ибн Абу Сулаймандан сабак алат. Хаммад ибн Абу Сулаймандын 2 устазы болгон. Ибрахим ан-Нахай жана Амр ибн Шарахил. Бул 2 устазы болгон, бир устазы аркылуу Абдулла ибн Масудка бара турган болсо, экинчи устазы аркылуу Али ибн Аби Талибтин шагирти болот дагы. Мына ошол эмне ошентип Абу Ханифа ибн Масудтун дагы тарбиясын алган кишилерден сабак алган. Азирети Али ибн Аби Талибтин дагы тарбиясын алган кишилерден сабак алат дагы. Мына ошентип Ханафи мазхабы эң негизги таянар булагы бул. Мына ошол сахабалардын ичинен дагы пайгамбар баса белгилеп айткан. Мына ошол эмне Ибн Масуд жана Азирети Али сыяктуу мына ошол улуу сахабалардын жолуна негизделген өзгөчө мазхаб, урматтуу мусулман бир туугандар. Имам Азам деген ат бул жогоруда айттык, улуу имам деген атка таандык. Бирок ошого карабастан ошондой ат алса да, ошондой кличка алса дагы мен улуу имам экен, мен адис экен, мен номер 1 экен дебесем, кандайдыр бир суроо түшкөн учурда ошол өзүнүн чөйрөсүндөгү мугалимдер менен, өзү теңкур дамлалар менен жана өзүнүн шагирттери менен кеңешип туруп гана бир жооп берерлер. Качан гана суроо келген учурда күтө тур деп туруп, керек болсо эмне мына ошондой атайын бир 36-37 кишиден турган жанакындай бир уламалар кеңеши деп, уламалар фатва берүүчүлөр жыйыны деп атайын эмне силер биригип туруп ушул суроого жооп бересиңер деп атайын бир ошондой бир кеңешме уюм түзүп койгон. Ошолор аркылуу гана жообун алып берерлер дагы. Мына ошондой бир эмне өзгөчө киши болгон. Имам Абу Ханифа кандай гана жаңы маселе пайда болуп талаш тартыш жараткан учурда мына ошол өзүн Кур'ан сүннөткө негизделип, Кур'ан сүннөткө дал келсе гана жооп берип, болбосо эмне мына ошол өзгөлөрдүн пикири дагы Кур'ан сүннөткө дал келбей кала турган болсо, хадиске туш келбей кала турган болсо, хадиске карама каршы кеп кала турган болсо, ал пикирлерди алган эмес. Албетте бул эмне жанакындай бүгүнкү күндө кээ бирөөлөрдүн Абу Ханифа хадис илимин билген эмес же хадиске көңүл бурган эмес, бул Ханафи мазхабы бул Абу Ханифанын оюна негизделген деген бир жалаалар бар. Албетте элдин баардыгы бул жалааны жаппаса дагы мына ошол жалааны жапкан эмне жамааттар дагы бар. Мына ошол эмне Абу Ханифа албетте оюна эмес, Кур'ан хадиске дал келбеген жерде бир дагы пикирди карманган эмес. Кайсыл гана сурооду берген болсо, ал албетте ошол эмне суроодун жообу Кур'андан же хадистен эмне көзүнө көрүнүп тургандыгы үчүн. Имам Абу Ханифанын доору мына ошол Амавилердин дооруна дал келет дагы. Ал доор өзүнчө бир толкундуу доор деп, даңазалуу доор дегендей бир мына ошол эмне өзүнчө бир адамдар динден бир толкун алыстап, аркандай эмне жанакындай бир жетекчиликке, бийликке динсиздер келип калып, алар өздөрүнө жактырган, өздөрүнө жаккан фатваларды чыгартуу бир дооруна дал келет дагы. Абу Ханифаны дагы мына ошол өздөрүнүн арам иштерин аралашуусун, башка кылуусун, кээ бир нерселерин адалдаштырып берүүсү үчүн Абу Ханифадан фатва сурап, Абу Ханифага кызмат берип, муфтилик, казылык кызматка сунуштаганда Абу Ханифа баардыгынын заматта жообун берип, бир да андай кызматка барбастан, не жанакындай хан сарайдын эмне жалданма молдосу болуудан, алардын секретары болуудан баштапка мына ушундай эмне динди, шариаттын бурмалануусуна бир кыпындай да бир жол бербеген, өзөр дин үчүн жанын курман кылган өзгөчө бир дасыккан аалым болгон. Мына ошондуктан дагы Абу Ханифанын доорунда Абу Ханифа аркылуу же анын замандаштары аркылуу шариятка каршы келген бир дагы маселе кетпегендиги мына ошол кишинин бекем туруп бергендигисинде. Абу Ханифа Ханафи мазхабынын негизделүүсүнө бир жоң бир салым кошпостон, деге эле үммөттүн адашып башка бир агымга кирип кетпөөсүнүн сакталып калуусуна бир өзгөчө бир эмне бир чоң салым кошкон. Кээ бир алымдар айтат, эгер дейт Муса пайгамбардын, Иса пайгамбардын дагы имам Абу Ханифа сыяктуу бир үммөтү болгондо,
Musa paygambardın, İsa paygambardın, Abu Hanifa siyaqtı bir okuucusu je bir ümmeti bolgonda bugünkü gündögi evreyler hristiyanlar bolbойт эле дейт. Abu Hanifa siyaqtı oşol İsa paygambardan kalgan, Musa paygambardan kalgan tuğra dindi saqtap, oşol paygambarlar kelgen joldan adamдарды adaştırбастан tuğra багытка буруп turar эле дейт. Ушунчалык деңгээлде чоң баа беришет бул кишиге. Бүгүн христиандар бар, жөөттөр бар, башкалар бар. Алардын барлыгы мына ошол эмне каалагандай пайгамбарлар өтүп кеткенден кийин динди коргоочусу болбогондуктан эмне эшек жайлоо болуп, ар ким каалагандай дин кармап отуруп, бири Иса пайгамбарды Кудайдын баласы десе, бири Кудайдын шериги деп, жана башка деп отуруп эмне адашып бүгүн өзгөчө жанагындай адашкан диндер пайда болуп кетти дагы. Анан натыйжада акыр жыйынтыгында таза ислам деп Мухаммад пайгамбардан кийин мына ошол эмне биз карманган ислам дини калды дагы. Болбосо ал христианство болобу, ал еврейлер болобу, ал дагы ошол эмне бизден мурдакы пайгамбарлардын дини. Аны дагы биз туура деп билишибиз керек эле. Бурмаланып кеткендиги үчүн гана туура эмес деп атабыз. Болбосом бардык пайгамбарларды Кудай жөнөткөн, Кудай жөнөткөндө бир шарият менен, бир жол менен жөнөткөн. Бүгүн аларды биз адашкан дегенибиз, алар ошол Аллах Таала тараптан келген таза динди таза боюнча сактап калбагандыгы үчүн урматтуу мусулман бир туугандар. Имам Абу Ханифага бир канча жолу мына ошол казылык кызматы сунушталганда, бул киши казылыктан баш тартып, керек болсо силер мага казылык эмес, мына мечиттин канча эшиги бар, ушуну айт десеңер дагы силерге айтпайм. Анткени ошону санап 2 эшиги бар экен, 10 эшиги бар экен деп айтып койсом дагы силердин арам ишиңерге, бузук ишиңерге шериктеш болуп калам деп эч бир эмне жетекчилердин болгондо дагы бузуку жетекчилердин эмне буйругун аткарбастан мына ушундай бир диндин таза сакталуусуна бир так туруп берген өзгөчө бир инсан болгон. Бул кишинин мына ошол атактуу шагирттеринин бири бул Имам Абу Юсуф деп айттык. Андан кийинкиси Мухаммад ибн Хасан аш-Шайбани. Булар мына ошол эмне динди Абу Ханифанын тарыхта атат алып калуусун, мазхабты негизделип калуусу үчүн мына ушундай шагирттери болгондугу үчүн. Өткөн жумада дагы айттым, Абу Ханифа менен тең ата болгондор, Абу Ханифа менен деңгээли барабар келгендер аябай көп болгон, бирок тарыхта аты калбагандагысы Абу Ханифанын шагирттериндей шагирттери болбогондугу үчүн. Эгер Абу Ханифаныкында шагирттери болгондо, алардын дагы жолу, алардын дагы мазхабы сакталынып калат эле. Имам Абу Ханифа бул 4 мазхабтын эң улуусу, эң туурасы, эң Кур'ан сүннөткө жакыны деп билебиз. Анткени мына ошол Кур'ан сүннөткө жакыны деп билгенибиз 4 мазхаб башчынын ичинен пайгамбарга эң жакыны мына ошол. Табиин деп бир гана ошол Абу Ханифаны айтабыз, сахабаларды көргөн. Бул биринчи өзгөчөлүгү. Пайгамбарыбыз Аллах Таала кереметтүү Кур'анда "Вала тарфау асватакум фаука саутан наби". Пайгамбардын үнүнөн үнүңөрдү бийик көтөрбөгүлө деген кереметтүү Кур'анда аят бар. Бул эми пайгамбар өткөндөн кийин бүттүбү десе жок дейт. Пайгамбардын кайсы жерде сөз айтылса, ошол жерде көтөргөн бул не? Ошол пайгамбарга болгон урматсыздык дейт. Аллах Таала кереметтүү Кур'анда пайгамбардын үнүнөн үнүңөрдү бийик көтөрбөгүлө дейт. Пайгамбар өткөндөн кийин бүттүбү бул аяттын өкүмү өчтү десе жок. Кайсы жерде аят, хадис, ислам сабагы айтылса, ошол жерде не? Үнүңдү бийик көтөргөн ошого жараша болот дейт. Ушул аят түшкөндө пайгамбардын жарыячысы бар эле. Жамаатты чогулушка чакыр, намазга чакыр деген. Атайын кыйкыргычы бар эле. Же пайгамбар маселе айтса, аркадагылар угулбай калат деп бүгүнгүдөй колонкача кыйкырып турат эле. Ушул аят түшкөндөн кийин ошол киши көрүнбөй калды. Пайгамбар саллаллаху алейхи паланча кана дедилер, "Я Расулаллах, ал тамам болду, тынчыды" деди. Неге? Аллах Таала аят түшүрбөдү деди. Кайсы аят? Ал сахаба тууралуу кайсы аят түштү деди. "Вала тарфау асватакум фаука саутан наби". Пайгамбардын астында үнүңөрдү бийик көтөрбөгүлө деген аят шого түштү деди. Елем шого түштү деп алып туруп, бечара өзү эм мага түштү деп алып. Пайгамбардын астында бир такый кырган менмин депчи. Ал бойбосо пайгамбардын астында микрофондун колонканын ролун аткарган. Пайгамбар кабар алганы болсо институт болуп жатат. Өлгөнү калыптыр. Аллах Тааланын каргышына калдым, пайгамбардын астына адепсиздик кылдым деп. Пайгамбар бул саңа эмес. Бул мына ошол эмне кийин шумкартасын маселе айтып атканда, жана кылып эмне өзүнчө келип эң баштык кылгандарга бул саңа эмес деп туруп, ана пайгамбар жанагын тирилткен экен. Болбосо өлгөнү калыптыр, мен мага түштү депчи. Анын сыңарында бул мечитте сара деп сактайлы таксырлар. Имам Абу Ханифа мына ошондой эмне өзгөчө инсан болгон. Бул кишинин мына ошол жолунун сакталып калуусу, бизге бүгүнкү күнгө чейин жетип келүүсү, бул ошол эмне албетте ошол шагирттеринин бар болгондугу, шагирттердин илимдүүлүгүнүн айынан. Бул Ханафи мазхаб бүгүн эми 5-6 мазхабтар дагы чыгып калды. Булар эмне өз алдынча дин кармангандар, өз алдынча устаз эрчигендер. Ал эми 4 мазхабты бул ахли сунна вал жамаат моюндаган, ушул 4 мазхаб туура деп. Эми 5-6 деле туурадыр, аны ката дебейбиз. Не кабыл кылуучу Аллах Таала.
Бирок ушул 4 мазхабтын ичинен дагы эң жакшысы, эң кыйыны, эң туурага жакынырагы бул имам Абу Ханифанын мазхабы. Эмне үчүн? Анткени калган мазхабтагылар, калган мазхабтын жетекчилери имам Шафи болсун, Ахмад ибн Хамбал болсун, имам Малик болсун, булар эмне Абу Ханифанын шагирти менен керек болсо уруйуну тең келгендер. Керек боло турган болсо Шафи мазхаб, эң улуу мазхабтардын бирөөсү имам Шафи бул мына ошол Абу Ханифанын шагирти имам Мухаммадтан Ахас мин Мухаммада хамла баир. Мен имам Мухаммадтан bir töөгө жүк боло турганчалык илим алдым дейт. Мени Шафи кылган имам Мухаммад дейт. Имам Шафи Абу Ханифанын шагиртинен bir töөгө жүк боло турган илим алдым дейт. Абу Ханифанын өзүнөн эмес, шагиртинен. Демек эмне мына ошол бул Абу Ханифанын шагирттеринин мына ошол эмне өтө бир да сыккан адис экендиги. Имам Мухаммадтан келип Абу Ханифанын шагирти бизге таквалык жөнүндө биз бардыгыбыз дүйнөгө берилип кеттик, бузулуп кеттик. Takvalık жөнүндө ушу иманга, исламга, мечитке кайтуу жөнүндө бир китеп жазып берсеңиз десе, соода сатык жөнүндө китеп жазып берет. Шагирттер айтат, устаз, бу не кылганыңыз дейт. Биз сизге таквалык жөнүндө жаздым десек, сиз бизге соода жөнүндө жазыпсыз дейт. Имам Мухаммад айтат, таквалык дейт, бу тоого чыгып алып, эч ким жок жерге барып алып, Алла деп эмне өзүнчө жатканда болбойт дейт. Таквалык мына ошол коомго аралашып, коом менен мамиле кылганда, алды саттык кылганда, ошол жерде күнөөдөн өзүңдү тыя алсаң, ошол таквалык дейт. Өзгөчө бүгүн эмне мына бүт базар экономикасы күчөгөн доордо бардыгыбыз бизнесмен, бардыгы соодагер болгон учурда таквалык бул эмне экен? Адамдар менен болгон мамиледе, соода сатыкта. Ошондуктан да пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ат-таджирус садик ма'ал анбия. Чынчыл соодагер пайгамбарлар менен кыяматта бирге болот деп айтканы мына ошонун дагы эмне жаңа чыкталып турат. Имам Абу Ханифа улуу имам деген атка калбастан кээ бир учурларда мен дагы адашам. Эгер туура эмес айткан болсом, туура эмес сүйлөгөн болсом, менин жолумду ээрчибегиле. Менин айткан сөзүмө Кур'ан, хадис каршы келсе кайткыла дейт. Абу Ханифа айткан экен деп кете бербегиле дегенса. Пайгамбардын гана сөзү кайтарылбайт. Пайгамбардан башка ким болбосун, Кур'ан, хадиске дал келген болсо кабыл алабыз. Кур'ан, хадиске каршы келсе, кайра өзүнө падарка кылабыз, бышырып жетет. Абу Ханифа дагы эмне өзүнүн кичпейил алып, эгер менин айткан сөзүм Кур'ан, хадиске дал келсе ээрчигиле, карама каршы келсе ээрчибегиле дейт. Мына ушул сөзүн карманып алып, бүгүн ушул сөзүн мода кылып, карама каршы келсе ээрчибегиле деген жери бар деп туруп, бүгүн эмне көп учурда Абу Ханифаны ээрчибей койгон эрлер дагы бар. Ойлонуш керек, этиятташ керек. Ал Абу Ханифа кичпейилдүүлүк үчүн айткан. Эгер мен адашпайм, менин жолумда бакан болгула деген, анда дагы өлмө, анда дагы тепкиге калмак, Мен кыйынмын деди, мен башкамын деди, пайгамбар болуп кетти Абу Ханифа деп. Албетте илимдүү адамдар таксырлар, мен туурасын билбеймин, улуураак устаздарга баргыла, башкаларга баргыла деп айткандагысы бул эмне адепке жакыныраак көрүнүш, урматтуу мусулман бир туугандар. Имам Абу Ханифа мен жогоруда айткандай хадисте дагы аябай мыкты хадис болгон. Алаудин Касани деген алым айтат, Абу Ханифа хадис илиминде хадис риваят кылгандардын зээнине көп көңүл бургандыктан аз хадис риваят кылган дейт. Хадис риваят кылганда Шумкар Эргешажы Бахрамакадан ал Еген Ажыдан деп олтур эмне, анан ал пайгамбардан деп туруп жанагында чынжырчадан келет. Шумкар жалганчы эмеспи, Эргешажы жалганчы эмеспи, Мухаммад Кары жалганчы эмеспи, жаңы чынжырча каралат. Абу Ханифа ошол чынжырчадан көп адамды бракка чыгаргандыгы үчүн, чото ишеничсиз экен дегендиги үчүн аз хадис айткан дейт. Болбосом, бүгүн кээде Абу Ханифанын айткан сөзү Бухаридеги хадиске каршы келет, Муслимдеги хадиске каршы келет дейбиз. Абу Ханифа хадис изилдеген маалда Бухари менен Муслим төрөлө элек болчу. Раматылык Алла рахматын алсын, менин чоң устазым айткандай, ал экөөсүнүн ата энеси тааныша элек болчу. Абу Ханифа хадис илими боюнча хадис болгон маалда. Демек, эмне пайгамбарга жакын адамдар, бул чындыкка жакын адамдар. Хайрул куруни карни сумма лазина ялунахум пайгамбардын сөзү. Эң алтын адамдар, кыйын адамдар мени менен замандаш болгондар, андан кийингилер дейт. Абу Ханифа бул пайгамбар мактаган алгачкы доордогу адамдардын бирөөсү экендигини эстен чыгарбайлы. Малик ибн Мигвал айтат, Абу Ханифанын илимил жыйындарына көп жолу катыштым. Bir күнү андан бир маселе суралып калды эле, маселени ошол жерде отургандардын баарын айтып берди. Ушунун жообун берле деп дейт. Эч ким жооп бере албай калды дейт. Анан акырында өзү жооп берди дагы башын ылдый кылып ыйлады дейт. Бир аз туруп башын көтөргөндөн кийин Аллахума иннека таалам
anni innama uridu wajhak. Allah'ım senin razıçılığını gana maksat kılıp bu soruğa cevap bergenimdi sen жақсы bilesin dedi deydi. Maqtanış üçün başka üçün aytıp hem jana подписчик топтош üçün aytıp şarmanda oluş niyetim yok. Senin razıçılığına jetiş üçün bu soruğa cevap bergendigimdi özüň жақсы bilesin деп ыйлап жүргөн deydi. Şagird İmam Abu Yusuf aytат, kündördün birini Abu Hanifa'ya gelsem janında başına oldu yıkılıp oturup dur deydi. Ustaz men keldim desem ыйлап жүрgөрдü deydi. Abu Yusuf, бұл мәселелерден де қияматта сұралабыз. Бүгін адамдар бізді дамыла деп сөзімізді уғатады. Әйір бір айтқан фатвамызға сөзімізге адамдар ертсе, қияматта сұралабыз деді дейді. Ұстаз бірақ иштихат қылғандардың иштихат қылу ғана сіз Құран хадисті ғана түсіндіріп беріп отырсыз, қалғаны Құдайға таандық. Сіз айтпасаңыз кім айтады дедім дейді. İmam Abu Hanifa, о Аллахым, сұрағыңызды орқыла көрбөгін деді дейді. Kur'an hadisке dal kelip, 3 günde Kur'an jattagan, ata-enesinin takvalığını ayttım. Oşol bala, oşol doğurdun kıyımdары ulu imam dep bağ bergen kişi bir soruğa cevap berip alıp, cevap bergenden keyin ila aytken, Allah'ım uşul soruğun cevabını kıyamatda albagın dep. Bugün bizdeki en jetken buzukular başkalar çıkıp alıp, kaalagaanыңды kıla ver, kızlarga bara ver, jana başka kıla ver dep, psikologu dagı, jana başkalogu, töşekologu dagı büt bardığı din süйлөшкө өттү. Abu Hanifa ушул тармак боюнча hadis болуп туруп, билген нерсесине жооп берип туруп дагы, жообун Кур'ан хадистен көрүп турса дагы, Аллахым ушул суроого кыяматта менин сурагымды албагын дейт экен. Урматтуу мусулман бир туугандар, дин жөнүндө маселе айтканда башка да абайлашыбыз керек. Өзгөчө мына эмне? Дин сүйлөө укугу берилген мага окшогон хатиптер, имамдар, молдолор. Анан өзгөчө мына ошол эмне карапайым элдин жалпынын баардыгына эртең кабырда баардыгыбыз жалгыз калабыз. Ошол күнү сурак болот, ошол суракка абайлашыбыз керек. Бүгін, по-моему, деп durdurup өрбеш керек. Тура кээ бир маселе динге таандык эмес башка дешиңиздер мүмкүн. Төшөк маселеси башка боюнча. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Аллах таала кереметтүү Кур'анда "Ал-яума акмалту лакум динакум". Бүгүн силерге диниңерди толуктап бердим. "Ва радиту лакумул ислама дина", силерге исламды дин кылып бергендигиме өзүм ыраазы болдум дейт. Эң акыркы аят ушул. О, момундар, бүгүн дин толук болду. Силерге ушул динди ыраазы кылып бердим дейт. Бул дин Meçitin meselesiga dagı жооп берет. Жетекчиликтин маселесине дагы жооп берет. Жанакы эже айтып аткан ошол төшөк маселесиге дагы жооп берет. Ал эже айткан маселени 14 кылым мурда пайгамбар айткан. "Я маашара шабаб, ман истата минкумул баата фалятазавваж". О жигиттер, ким бойго жетсе, өзүн кармай албай калса фалятазавваж, үйлөн. Үйлөн албайсың, пулуң жокпу, акчаң жок, башка үйүң жок, квартираң жокпу? Fa innahu bis-sawm, орозо кармаган. Fa innahu wija'un lahum. Орозо карма, орозо сен ошол кызга болгон, аялга болгон мына кумарданыңды сындырат дейт. Ислам дини аялды каалап калган мааңда үйлөн дейт. Эгер үйлөнгөнгө башка мүмкүнчүлүгүң жетпесе, анда эмне кыл? Орозо карма, орозо мына ошол кумарың шахватың сындырат дейт. Урматтуу мусулман бир туугандар, биз эң таза диндин атуулдарыбыз. Таза диндин дагы ичинен эң бир таза багытты кармангандарбыз. Биздин динге кошумчалардын, бузукулардын эмне айткан кеп кеңеши башкасына муктаждык жок. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям 15 кылым мурда баардыгын чечип кеткен. Ал төшөк маселеси болобу, ыйман маселеси болобу, соода маселеси болсо гана баятан бери таквалык маселесин айттык, илим алуу маселесин айттык, адеп ахлакты айттык, бирөөдүн буюмуна тийбөөнү айттык. Бир алманы тиштеп койгондун айынан баласы 3 күндө Кур'ан жаттаптыр. Бүгүн биздин коомдогу жанакы инвалид кадрлардын чыгып атканы тамактан өткөн арам нерселерге түздөн түз байланыштар менен далил менен бердик. Жараткан Аллах Таала иман исламда баарыбыздын кадамдарыбыз бекем кылсын. Мына ошондой улуу устаздарыбыз, жол башчыларыбыз бар. Ушулардын жолунан кылдай кыйшайбастан аруу таза ислам динин бекем карманганды баарыбызга насип кылган болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар, жаштар арасында, өспүрүмдөр арасында өткөн жумада кайсы бир жумада бир токтолдум элем, жанакы синтетикалык наркотиктер боюнча, баңгизаттар боюнча, электрондук сигареттер боюнча аябай кенен жайылды. Бул тармакты көзөмөлдөй турган органдар башкалар өз ишин кылып атат, бирок биз балдарга жооптуу болгон ата-энелер көзөмөлдөйлү. Бала берген акчаңызга эмне алып атат, не кылып атат, кайсыл тармакка иштетип атат. Бүгүн мына ошо синтетикалык наркотикке байланган балдар аябай көп. Бул келечекте бир канча адамдарды өлтүрүүгө, бир канча адамдарды зордуктоого, уурулук кылууга, жана башка кылууга эмне бир жол ача турган бир жаман иш. Ошол наркотигине, ошол баңгизатына эмне акча таппай калса, адам өлтүргөнгө барат, уурулукка барат, башка канга барат, атасынын пенсиясын уурдаганга барат, өлтүргөнгө барат.
бул кылмыштын бардыгынын башаты мына ошол эмне баңгизатка байланган балдар. Ошого өзгөчө көңүл буруп, кээде ушундай маселелер айтканда, шаарда болуп атыр, элдин балдарында болуп атыр деп эсем, балким сиз экөөбүздүн балабыздыр. Бүгүн барганда бир контролдоп коюңуздар, өспүрүмдөр арасында ушундай аябай көбөйүп кетти. Экинчиси мынау биздин шаарыбыздагы дин тутунам деген кыйындардын арасындагы жанагы эмне дин тутунуу эркиндиги же болбосо дин тутунуудагы маданият. Аша чаппайлы. Кудай берген мүмкүнчүлүк намаз оку деди, намаз окуйлу. Орозо тут деди, орозо туталы. Түз жүр деди, түз жүрөлү. Кайра башкага кылмышкерлер, башкалар кармалдат, бүт дин өкүлдөрү. Сакалчаны бар, жоолукчаны бар, башкасы бар. Жанакы никап маселелерге бир аз этияттайлы. Абу Ханифанын өмүр таржымалын айттык, бир дагы мына ошол өз доорундагы жетекчилердин башкалардын заказной жанагы эмне хан сарайдын жалдама молдосу болгон эмес деп. Биз деле жалдама молдо эмеспиз, бирок эмне мына ошол барын бар, жогун жок деп, агына карасын кара деп айтканга эмне акылуубуз. Дин жоолук салын, намаз оку, сакал кой, бирок эмне адеби менен, чеги менен. Аша чаппайлы. Никап маселесинде жана бетин жапкан, көзүн жапкан эжелер абайлаш керек. Ошончолук такоо болуп, башка болуп, бетин жаап, көзүн жаап атып, анда көчөгө чыкпасын. Коомчулук аралашпасын. Динди адамдарды иренжитпейли, чочутпайлы. Никап качан милдет болот, качан важип болот, качан фарз болот? Мана ошол коомдо фитне жаралганда. Фитнанын себеби эмне десе? Эркектер ушунчалык жанакы аялдын сулуулугуна ашык болуп, өзүнүн аялын башкасын ташап коюп, ошол жанакы никапчанын аркасынан ээрчип кетсе. Бизде бүгүн жүзүгө карап, ээрчип кете турган деңгээлге жете элекпиз. Бизде жүз эмес, сан ачыктар, киндик ачыктар толтура. Бүгүн жоолукчанын аркасынан эч ким ээрчибейт. Ошондо качан бардыгы оронуп ушул жүзүгө карап ээрчип калган учурубузда эми бетиңерди жапкылап, болсо биз ээрчип кетип атабыз, силердин бетиңерге ашык болуп кеттик деп айтабыз. Ошондон урматтуу мусулман бир туугандар, чектен чыкпайлы. Кудай берген эмне мына ошол эркиндикти баалайлы дагы туура дин карманалы, туура дин, туура багыт эки дүйнөнүн бактылуулугун берет. Бул мына ошол эмне мыйзамда дагы, закондо дагы, шариятта дагы бардык жерде бирдей. Аша чапкандык бул бизге керек эмес. Раматылык менин чубак устазым айткандай, демократиянын динде вообще кереги жок. Аллах айткандай, тыйыла турган жерде тыйылыш керек, тосула турган жерде тосулуш керек. Пайгамбар алып келген нерсени алгыла, пайгамбар тыйган нерседен тыйылгыла. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Жараткан Аллах Таала иман инсанда кадамдарыбызды бекем кылгын. Билип билбей кылган күнөөлөрүбүздү кечиргин. Элибизге, жерибизге тынчтык берген, амандык берген. Туура дин карманын насип эткениң. Аллахым мусулмандардын ортосуна ынтымак берген, өнүгүү берген, өсүү берген. Элибизге, жерибизге береке берген. Аллахым ар кандай бали апаттардан, оору суркоолордон сактаган. Аллахым табигат кырсыктарынан, сел, жамгыр, жер көчкү кырсыктарынан сактаган. Дүйнө жүзүндө болуп аткан апаттардан сактаган. Аллахым мына ошол кыйналып аткан мекендештерге, мусулман бир туугандарга, дүйнө жүзүндөгү Аллахым жабыр чеккендерге өзүң жардам бергениң. Аллахым дүйнө элин тынч кылгын, ошолордун катарында биздин бейиштей болгон Кыргызстаныбызды аман кылгының. Жараткан Аллах Таала мына ушул аман болгон мамлекетте өзүңө өмүр бою кулчулук кылып өтүүнү бардыгыбызга насип эткениң. Ва саллаллаху тааля аля хайрил Мухаммад ва алейхи ва сахбин. Бирахматика я архамар.